Кечээ күнү тиги Чүйдөн бир врачка бар да. Чүй эми, анан ошону жана Исаев бар го, Исаев. Анан Каныбек Иманалиев беле, Каныбек Иманалиев баягы Карбенге келип жүрчү эле го, бир депутат. Экөө тартып, короче, неме, акча предлагать этчи, эме кылыптыр да, короче, отчаянный балдар керек, анан тиги бу деп. Анан баягы Рысбековский Деңиз деген бар болчу. Сокулук айылык. Ошолор, ошого 4 миллион бериптир. Дагы эме деген, Мирлан деген физкультурник бала бар, ошого 4 миллион сом бериптир. Короче, бул эмеге мындай выбор эмес, переворотко эме кылып атыптыр да, үгүттөп. Блядь. Только бул тиги айтыптыр: Биз бирок бүт чүй пүйдү баарын колго алдык, биз уттурабыз, бирок переворот кылабыз», — деп атыптыр. Анан эме, могу Ош жака 25 миллион бериптир, ошо эмегечи, 25 миллион Ош жака келиптир. Анан ошо азыр балдардын баарын только ошого үгүттөп атыптыр да, только переворот, переворот дейт.